Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу дүйнө жүзүнөн көрүп жаткан мусулман бир туугандар, амансыздарбы? Тойгонбаев Замирбек агабыз, Кадамжай районунун тургуну, 2 жылдан ашуун мына опухоль менен жабыр тартып келет экен. Агабызды мына декабрь айында 2023 тартып кеткен элек. Буюрса, агабызга 600 миңден ашуун акча чогулуп, бир эки жолу химиотерапия алып, азыркы учурда агабыздын абалы бир аз жакшыра түшүптүр. Көңүл айтабыз биздин жамаат каналдын атынан. Жеңекебиз кайтыш болуп кетиптир. Чындыгында угуп аябай жанагы болдук. Чындыгында өмүр кыска экен. Мына ушундай карасаңыз, ошол келгенде жеңекебиз аябай эмоционалдуу түрдө сүйлөп берген эле видеого дагы, видеого чейин дагы, ушул коштошуп жатканда ушул жолдошум сакайып кетсе экен депчи, иштен ишке шашкан ушундай жеңебиз бар эле. Куран окуп жанагы кылдык. Азыр да болсо ушул бир аз жардам керек болуп атыптыр агабызга. Агабыз менен кененирээк сүйлөшүп, амандашалык. Ассалому алейкум, Замир аке, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Бизди аябагандай көп бир туугандар көрүп турат. Мунун баардыгы көңүл кош карабаган менин мекендештерим. Биз чыгарган роликтерге эч качан кайдыгер карашкан эмес менин бир туугандарым да. Ушул 100 рубль болобу, 50 рубль болобу, ар дайым поддержкада жардам берип, жанагы кылып келебиз. Эл менен амандашып, кенен сүйлөй бересиз. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Ушул рахмат мага жардам бергениңиздерге. Баары эми баары алдында. Ага 83-жылкы болот экен агабыз. Буюрса, баары жакшы болот. Ушул эл катары иштеймин, үй бүлөм багайын, ушул үй алайын, ушул бала чакамды эч нерседен кем кылбайын деп иштеген келген экен да. Булар дагы ошо биз катары эле туугандар. Ушул ушинтип ооруга чалдыгып, агабыз азыркы учурда бир аз кыйналып турат экен. Ошого бир кичине 5-10 сомдон тыйындан жардам берсек, көңүл кош карабасак, мисалы, 10 000, 15 000 адам көрсө эле, бир 100 рубльден таштаган болсок, эсептеп көрүңүздөр, канча рубль акча болот. Чыгарган роликтерге эле 50 рубль, 100 рубльден берген болсок, ошол адамга тоодой сүйүнүч, ошончо жардам да, ошончо акчаны топтоп берип атабыз. Баарыңыздан Аллах ыраазы болгон болсун. Ага азыркы учурда канча акча керек болуп атат, канча операция бар алдыда, ошолор боюнча айтып бериңичи. Беш жолу алыш керек экен да. Химиотерапияны канчадан түшүп атат эми сизге? Өзү 150 000 деген, 125 000 бир. Биз ошол кышында келгенде аябай оор акыбалда элеңиз да. Чындыгындачы, мынете жеңекебиз нары бери жылдырганда эле жанагы аябай кыйналат элеңиз да. Азыр жакшы, балдак менен басып калыпсыз. Балдак менен кичине басам. Бул да болсо ошол элибиздин кылган дубасынан, мынакей. Рахмат кыргыз элиме, рахмат досторума, туугандарыма, кимде ким жардам берсе, баардыгыга ыраазычылык билдирем. Жеңекебиз өткөндөн кийин сизди караганга досторуңуз менен сүйлөштүм мен. Досторум келип турат. 2 күндүн биринде. 2 күнүн биринде. Күндө күн алыс достору алмак салмак келип карайт экен да. Дос деген мына ушундай болот, тууган урук деген ушундай күндө турса жакшы да. Ага караң, тууган урук бар экен, ушунчалык колдон келишинче топтоп берип атыптыр. Кудай кааласа, дагы да болсо көңүл кош карабайбыз биз. Ушул аягына чейин, сиз жүгүрүп кеткенге чейин, ушул опухолуңуз жоголгонго чейин биз ушул жерде кызмат кылууга даярбыз. Эл көп, көп түкүрсө көл болот, сиз жалгыз эмессиз. Сиз ошол Кадамжай коомуна дагы ыраазычылык билдиребиз. Дагы да болсо акырына чейин ушул айына бир 50 рубльдан болсо дагы бир жанагы кылып топтоп берип турсак, аябай жакшы болот, туугандар. Мындай агаларыбызды көңүл кош карабайлык. Ушул жерде өзүңүз квартира снимать этип, жакшы, бул жагын болсо кичине эптеп атыпсыздарсыз да. Бул да болсо өзүңүздү жоготпогондугуңуздан да, ага. Чындыгындачы, кээ бирки адамдарды билебиз да, ушул акыбал ушундай келип калды деп эле өзүн жоготуп койгондор бар да. Кудайга шүгүр. Тоодой жүрөгүңүз бар экен. Кудай Таала шыпасын берген болсун. Сиздин Сбербанкыңызды коюп койдук. Эмне деп чыгат Сбербанктан? Замирбек деп чыгат. Ага ушул кичине болсо дагы жанагы Алла ыраазы болсун. Бир нерсе жанагы канга көнбөдүңүз ага, ошол ден соолук берсин. Ушул кызыңыздын бакысына бар болуңуз. Ушул тойлоруна баралык менен, мисалы, буюрса, жүгүрүп аттай болуп кетиңиз ага. Ушул бизди көрүп аткан, акча которгон бир туугандарга бир дуба кыла алганда, ага, кең. Амин. Ушул кимде ким жардам берген болсо, мага жардам берген болсо, рахматымды айтам. Баардыгыга ушу үй бүлөлүк убакыт. Рахмат силерге дагы. Биз эми жөн көпүрө боло берип атабыз да. Ишиңизге кылган ыхсандарыңыздарды баарын Аллах Таала кабыл кылган болсун. Эми биз колдон келишинче 10-15 күндө бир чагылдырып берүүгө аракет кылып атабыз негизи кайрымдуулук роликтердичи. Ошого могу кайрымдуулук роликтер боюнча кайрыла турчу менин мекендештерим, биз жазганда түшүнүү менен кабыл аласыздар. Биз мындай роликтерди акчага тартпайбыз. Ачыгын айтайын, Кудай өзүбүздө күбө. Ошого күнүгө акча сурап чыгуудан бул туура келбей калат экен. Ошого 10-15 күндө бир чыгарайлык, бирок баскан жолубуздан чөп чыга турган болсун дейбиз да. Ошого 100 рубль болобу, 50 рубль болобу, себеп болуп калалык. Кичине болсо да, көп түкүрсө көп болот айткандай эле, 50 рубльден эле бир 15 000, 20 000 адам чыган болсо, бир канча деген сумма да. Ошого эч качан көңүл кош карабайлык. Лайк басып, эгер кимдир бирөөнүн шарты жок болсо, бирөө башка бирөөдө шарт болуп калар. Ошого группалар менен бөлүшүп, кабыл тилек жаза кетелик. Ден соолугуңуз берсин анда. Көрүшкөнчө каналга каттала кетесиздер. Рахмат. Рахмат. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.